Саламатсызбы? SWC командасы сиз менен, сиз видео дайджестти көрүп жатасыз. Мында биз акыркы жумадагы струналык транспортунун жана SWC компаниясынын өнүгүү тарыхындагы эң маанилүү окуялары менен бөлүшөбүз. Бул чыгарылышта. UST комплекстери мегаполистердеги тыгындардын көйгөйлөрүн кантип чечет. UST технологиясы БРИКС аралык муниципалдык форумунда көрсөтүлдү. UST комплекстерин өнүктүрүү үчүн эң популярдуу адистиктер аталды. Келгиле, убакытты текке кетирбей, биринчи окуяга өтөлү. 2023 жылдагы жол кыймылынын көрсөткүчтөрүн изилдөө жол тыгыны өсүп жатканын көрсөтүп турат. Ошону менен бирге, тыгында турган унаалардын токтоп калуу убактысы да көбөйдү. UST Incorporated чечимдери адамдарды тез, ыңгайлуу жана үзгүлтүксүз ташууну камсыз кылат. Юнимобилдер жүргүнчүлөрдү шаардын каалаган жерине саналуу мүнөттөр ичинде жеткирип, жол тыгынын, жол кырсыктарын болтурбай, жол кыймылы жана унаа токтотуучу жай менен көйгөй жаратпайт. Кеңири колдонуу менен UST транспорттук инфраструктуралык комплекстери мегаполистердин автожолдорундагы тыгындарды олуттуу түрдө жеңилдете алат жана тыгындардын көйгөйүн чечет. Бул кандай болору тууралуу материалдан окуңуз. UST Incorporated медиа борбору БРИКС өлкөлөрүнүн 6-чы аралык муниципалдык форуму 2024 кандай өтүп жаткандыгы тууралуу кеңири маалымат бөлүшөт. UST Incorporated бул масштабдуу иш-чарага катышууда. Компания бирикменин аймактарын өнүктүрүү боюнча комплекстүү ыкманы сунуштады. Бүгүнкү күндө UE Incorporated ар түрдүү тармактарда билден ашуун адистерди иш менен камсыз кылат. Булар инженерлер, конструкторлор, дизайнерлер, архитекторлор, технологдор, логистиктер, куруучулар, экономисттер жана башкалар. Команда уюм кайсы адистиктерге көбүрөөк кызыктар экенин түшүндүрдү. Алардын арасында механика жана математикалык моделдөө, конструкциялоо жана композиттик материалдардан буюмдарды өндүрүү жана дагы 10 актуалдуу адистиктер бар. Бул бүгүнкү күндүн башкы жаңылыктары болду. Бул чыгарылышка сөзсүз лайк басып, комментарий калтырыңыз. Көрүшкөнчө.